Assalomu alaykum, hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, hurmatli podpishchiklar, biznesmenlar jana O'sh shahrining turg'unlari. Amansizlarmi? Men bu chiqarilishni o'zgacha biznesmenlar uchun chiqarmoqchiman. Andiqdan ko'ngil bo'lingizlar. Biz hozir O'sh tog'u Anar jana To'laykon kichik rayondorining o'rtasidan kesib o'tgan yangi yo'lda turamiz. Bu yo'lni yaxshi bilasizlar. 100 metr yuqorida million kichik supermarketi joylashgan. Ошондон ылдый тарапка түшкөндө мына светофор турат. Светофордон өткөндөн кийин оң жакта 10 метр жүргөндөн кийин отушта көрүнүп турат. Мен ошол жака өтөйүн. Айсулуу деген сулуулук салону сатууга коюлуп жатат. Эгерде сиздер бизнес жайын сатып алгыңыздар келсе, анда көңүл бөлүңүздөр. Бул жерде бардык шарт бар. Эң кадабой жер. Бул жагы бүт сулуулук салондор, дүкөндөр, игровой клубтар жайгашкан. Бул жерде Анар жана Төлөйкөн Запаны райондорунун элдери ушул жерге көп келишет. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул өзүңүздөр көрүп турган көп кабаттуу үй Төлөйкөн кичи районунун 26-чы номурдагы көп кабаттуу үйү. Мына ушул үйдүн биринчи кабатындагы 3 бөлмөлүү батир бизнес катарында жасалган, өзүнчө мындай карагайлары, дарактары менен короолору менен жасалган. Эгерде сиздер бул жерди сатып алсаңыздар, кечинде жумуш бүткөндөн кийин могу короодо жаап койсоңуздар болот. Ал эми бул жерге гүл жана розаларды эгип койсо болот экен. Короосун өзгөчө белгилеймин. Короосунун алды брусчатка басылган. Ал эми кире бериши мына лестница сары травертин ташы менен жасалып, чекелери темир тосмолору менен тосулуптур. Бул сиздер көрүп турган Ош шаарынын Төлөйкөн кичи районунда жайгашкан Айсулуу сулуулук салону. Шартка жараша бүгүнкү күндө бул сулуулук салону сатууга коюлду. Эгерде сиздер алыс жерде жүрүп же болбосо Ошто болсоңуздар, акчаңыздар жетип, кайсы бир бизнести баштагыңыздар келип жүргөн болсо, акчаңыздар жетсе, анда көңүл бөлүңүздөр. Бул сулуулук салону бүгүнкү күндө иштеп жаткан сулуулук салону. Бисмиллахи рахмани рахим деп биз мына кирип калдык. Туура түшүнүңүздөр. Бул жерде сулуулук салону иштеп жатат. Шартка байланыштуу бул жерде иштеп аткан кыздар азыр сыртка чыгып турушту. Кадрга түшүүнү эч ким каалабайт. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. Негизи айта турган болсок, мына караңыздар, эшигин көрүп төрүнөт дейт. Жакшынакай болуп жасалган, потолоктагы мына сонун болуп жасалган. Негизги түс бул жерде кызыл түстө. Бул жерде мына кабыл алуучулар отурат окшойт. Кондиционер орнотулган, жалюзи коюлган. Келген конокторду бул жерде тосуп алып, ушул жерде кезек күтүп ушул жерде отурса да болот экен. Анан пол караңыздар, бүт пол мындай чоң кызыл түстөгү кафе экен. Бул жери мына караңыздар, мына арка турат. Ушул аркадан нар жагы өзүнчө 3 бөлмөлүү батир болуп эсептелинген убагында, ал эми мына дубалдан бер жагы, дубалдан нар жагы аркага чейин балкон болгон. Документтештирип, бул жагын жакшынакай кылып, кошумча курулушту жасап, ушул жерге бизнес жайын ачкан экен. Азыр бүгүнкү чыгарылышта мен сиздерге ушул бизнес жайын кеңири тааныштырып коеюн. Эң негизгиси бул жерде водоканал, канализация, газ, отопление бар. Мына отоплениянын батареялары менен ордоштурулган. Бул жер мына өзүнчө шкаф экен. Эгерде сиздер сулуулук салону катары же башка бир бизнеске бул жерди сатып алып иштете турган болсоңуздар, бар жогу даяр экен. Бул ички тарабы. Биз сыртын бүт сиздерге могул жагын көрсөтүп чыктык азыр. Эми ушул аркадан киргенден кийин бул жагы сары түскө боелуптур. Могул жерде дагы бир мастер иштейт экен. Бул жерде өзүнчө бир мастер иштейт экен. Кафе баардыгы бирдей. Дубалдары сары түскө боелгон, потолоктор гипсокартон менен атайын фигураланып жасалган. Чекелеринде софит лампалары бар. Биз дальше жүрөлү, могул эшиктен киргенде бул жак кладовка.
майда чүйдө буюм тайымдарыңыздарды ушул жерге коюп койсоңуздар болот. Азыр бул жерде буюм тайымдар бар экен. Чарбалык буюмдар. Эми ушул жерден биз оң жака бурулуп киреби. Мына бул бөлмө, бул өзүнчө бир бөлмө. Мен аянтын айтып коеюн, туурасы 2,5 метр, узуну 4 метрден ашык келген бөлмөкө. Отоплениянын батареясы бар. Жылуу чакан бөлмө. Бул 3 бөлмөлүү батир болгондуктан, ошол 3 бөлмөлүү батирдин спальня бөлмөсү болсо керек. Ал эми анын жанында дагы бир чакан бөлмө бар. Бул жер кладовая. Караңыздар, азыр бул жерде лампочкасы жанбайт экен. Чакан бөлмө. Бул бөлмөнүн дааратканасы болсо керек эле, азыр эми кладовка кылып койду. Мен кийинки бөлмөнү көрсөтөйүн. Кийинки бөлмө, бул да чакан бөлмө. Бул жер даараткана. Раковинасы бар. Бүт дубалга чейин кафелденген чакан даараткана. Ал эми бул жакта бул запасной ход. Подъезден арка тараптан как житель катары ушул жактан кирсе болот. Негизи 3 бөлмөлүү батирдин негизги кире турган ходу ушул эшик. Азыр запасной ход. Шөчүк мына ичинде экен. Жайгаштыр караңдар. Электричество бар. Эми ушул жерден дааратканын жанынан түз киргенде бул жак убагында кухня болгон. Азыр эми полдон баштап дубалга чейин бүт кара көк жакшынакай кафе менен кафелдеп коюптур. Бул жер караңыздар, Аристон бар, ысык суу, муздак суу, раковина, кир жуучу машиналардан бери бул жерде мына чач жуучу жай экен негизи. Эң негизгиси газ бар, счётчиги бар. Терезе бул жакта. Подъезд тарапта. Бул жакта мына кичинекей шкафтарды коюп койуптур. Өтө жакшы жер экен. Бул кухнясы болду. Эми бул жакта кадимки чоң бөлмө, бул жер залы. Бул жерге дагы көп жанагындай мастерлер иштей турган столдорду уюштурсаңыздар болот келечекте. Эгерде сиздер сулуулук салону катары сатып алып иштетсеңиздер көп мастерлердин орундуктарын уюштурсаңыздар болот. Бул бөлмөнүн аянты туурасы 4,5 метр, узуну 7 метр келген чоң бөлмө. Анын төрүндө атайын мына пластик эшик терезе коюлган. Бул жер балкон болчу. Азыр деле балкон. Бул жер чакан бөлмө, азырынча кухня болуп турат. Мен сиздерге бул бизнес жайын толук тааныштырып чыктым. Бардык бөлмөлөр заманбап евро жасалган. Эч кандай ремонтту талап кылбайт. Бир аз гана өзүңүздөргө жакпаган жерлерин ремонт кылып алсаңыздар болот. Калганы даптаяр экен. 3 бөлмөлүү батирди чоңойтуп, атайын жол тараптан эшик ачып, бизнес жайына айландырган. Бардык шарты бар. Бизнес жайы сулуулук салону. Бул Айсулуу сулуу салону сатууга коюлду. Баасын мен сиздерге айтып коеюн. $120,000. Бир аз кеми бар экен. Мен бул жердин ээси менен сүйлөштүм. Эгерде сиздерде нак акчаңыздар болсо, анда сөзсүз түрдө аракет кылыңыздар. Бир аз баасын түшүрүп бериши мүмкүн. Бардык шарты бар. Документтери дагы бардыгы жайында экен. Сиздер төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. 0550 15 12 12, 0773 25 32 20, 0773 04 17 73 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Эгерде бизнес баштайбыз деген ниетиңиздер болсо, ушул жай жаккан болсо сатып алсаңыздар насип кылсын. Аракетиңиздерди кылыңыздар. Бизнес жай издеген бизнесмендер, акчасы бар мекендештер бардыгы издеп аткан учур талашпастан тез арада ээсине чалып байланышып сатып алып коюңуздар. Мен сиздер менен коштошомун. Бүгүн 28 ноябрь 2018 жыл. Доллардын курсу Кыргызстанда Улуттук банктын көрсөткүчү боюнча 69,85, евро 79,02, рубль бир аз түшүп калыптыр. 1,046 болуп атат, 1,04. Ал эми теңге болсо 0,18. Мына ушул доллардын курстарын сиздер эсепке алып койсоңуздар болот. Мен сиздер менен коштошомун. Эгерде ушул сыяктуу бизнес жайыңыздар сатыла турган болсо, анда тез кабар сиздер үчүн кызмат кылат. Биздин телефон номерлерибиз 0558 86 00 11. Бул жай Оштогу Төлөйкөн кичи район
районунун жанындагы жаңы жолдо жайгашкан Төлөйкөн кичи районунун номер 26 көп кабаттуу үйүнүн жол тарабында жайгашкан. Көрүшкөнчө аман туруңуздар, бизнесиңиздер жүрүшө берсин.